жергиликтүү курултай деген жаңы долбоордо болбойт. Айылдарда, райондордо, шаарларда курултайлар өтпөйт. Түп ордон карама каршы жөнүндө бийик талашмай, ызылдашмай, саясат, кыргыздар иштейбизби же ушун жүрөбүзбү? Курултайды абдан мындай бир ашмалтай чыгарылды. Бийликтин үч бутагынын бирөөсүнө деле кирбейт булчу. Бир кишинин буту сынып калса да бизге айтышат, угабыз бир айылда. Азыр заман өзгөрдү, азыр баарынын колунда телефон бар, баары тартат, айылдар өзүнүн блогерлери бар. Бирөө катып кыйкырса бизге угулат. Анан силер эмне иш кыласыздар? Мен кайсы маселени айтасыздар? Биринчиден сиздер деп мени таза эле баягы курултайда иштеп жүргөн адам катары кабыл ала албайсыңар. Мен президенттин кеңешчисимин, администрацияда иштейм. Бул мыйзамды президент демилгелегендиктен анан ошол демилге боюнча мен келип жооп берип атам. Экинчиден эми конституциянын өзүндө конституциялык мыйзамды кабыл алуу талабы коюлгандыктан эми конституцияны кое турубуз. Конституцияны кандай кабыл алганын билебиз. Ага президенттин башына айландырып басым кылгансыздар. Группа аксакалдар. Эми аны көтөрө билебиз. Жазылып калыпты, президент макул деп коюптур. Эми муну айтып атышпайбы? Карап карайбыз. Анан сиздер бардык деп мен жазып алгансыздар да. Муну азыр өзүңүз айтып кеттиңиз. Улуттук маданияттын өнүктүрү деп. Анда силер курултайдын делегаттары кантип улуттук маданият өнүктүрөсүздөр? Анда маданият министри эмне кылат анда? Жазып коюсуздар, экономик долбоорду, экономикалык долбоорду кабыл алабыз дейсиз. Анда аким менен айыл өкмөт эч жакта кылып атабы? Бул карама каршы да, түп ордон карама каршы жөнүндө бийик талашмай, ызылдашмай, саясат, кыргыздар иштейбизби же ушинтип жүрөбүзбү? Качан өнүгөбүз андан кийин? Мен сунушум Жанар Куанышбекович, 2 жылда бир чогулсун, эч кандай бюджет кабыл алынбайт, бюджет болбош керек. Келип каалаган сөзүн каалаган чиновникти мактап кете берсин ошол эле. Биз өнүгөбүзбү же тытышып эле саясат кылып жүрө беребизби? Силер түздөн түз ошо айыл өкмөт менен акимдин эмеси талашып атасыздар. Анан айыл кеңештерин эмне кылат алар анда? Мындай ойлонуп иш кылсаңыз да биз өнү өсөлүбү же ушинтип эле бийлик талашынбай саясат кылып жүрө беребизби? Билебиз сиз басым кылып президентти айла жок макул болгон анын баары түшүнүп турат. Анан келип конституцияны кабыл алганыбыз жок. Биз дагы бул жерде конституцияны ошондо убагында керек болгон шашсыз түрдө кабыл алганбыз. Ошо жана конуч менен сунушум 1 жылда эмес 2 жылда бир чогулсун булар анда. Жөнүнө келип ошол сөздөрүн айтып, сулуу сөздөрүн айтып кетсин. Анан мектепти курган сиз курган жоксуз мектептерди. Мектепти УКС деген бар, гострой деген өзү негизи курултайды абдан мындай бир ашмалтай чыгарылды. Урматтуу кесиптештер, билесиздер, мен конституциялык сотко курултай чакыруу жөнүндөгү буйрукту конституцияга каршы келет деп сотко бергенбиз. Азыр каралат. Мына бул конституция сиздер берген долбоордо турат. Бул мыйзам дейт. 1 сентябрь 22-жылдын 1 сентябрынан баштап күчкө кирет дейт. Мен колумда турган кагазды окуйм. Ошол кагазга добуш берем. Эгерде ал нормаларды биз алып салдык деген болсоңор көрсөткүлө ошол кагазды деп сурандык. Кайра кайра сурангандан кийин эми илинип атат азыр мониторго. А бирок колубузда кагаз жок баары бир. Мониторда бар. Урматтуу кесиптештер, чыгуунун бир жолу бар. Биз өзүбүз мыйзамсыз жол баштап алдык. Биринчи окууда талкуу кылып айтып, биз комиссия түзө албайт элек. Комиссия түзүлдү, иштеди. Эми ошол кайсы режимде талкуу кылабыз? Биринчи эле чыкканда ошол 17 беренеден турган долбоорго биринчи окуунун режиминде талкуу кылууга макулсуздарбы демилгечилер? Жооп бербечи. Адаган Кимсонбаевич, мен сиздин азыркы айтканыңызга жооп берип коеюнчу. Биз биринчи окуудан концепциясын кабыл ала элекпиз бул мыйзамдын. Анан комиссияны кантип түздүк? Комиссияны өткөндө бияктан биринчи окуудан күн тартибинен алып коелу деп туруп, анан депутаттар сунуш кылды. Ошондо алынды. Биз сунушуга комиссия түзөлү. Ар бир фракциядан бирден бергиле, бирден депутат. Туура, ошо биринчи окуунун жыйынтыгындабы? Азыркы сиздин айтып атканыңызды мына биз биринчи окуудан азыр концепциясын бүгүн кабыл алып берсек, кийинкиден анан алып киребиз ал. Анда комиссия сиз жана башкача айтасыз дагы, азыр кайра башкача айтасыз. Мен башкача айткан жокмун. Биздин кабыл алган чечим боюнча айтып атам мен. Биз кабыл ала элекпиз. Кабыл ала элекпиз. Биринчи окуудан кабыл ала элекпиз. Биринчи окуудан эгер бүгүн колдоп берсеңиздер,
Экинчи окуунда мына комитетке келиңиздер, комитеттен сунуштарды кайтарып бериңиздер. Булардын мисалы ошондо Жанар Кубанычы иши ошо жерден көрсөтөт барынчы. Комитеттен. Ошо жака келиңиздер, ошо комитеттен иштейли, андан палатадан иштейли, бияка чыгарып туруп. Анда комиссияны кантип түздүк? Эмненин негизинде? Комиссиядан эмне сизге айтып атпаймынбы? Бияктан депутаттар сунуш кылды. Күн тартибинен алып коёлу, карабай деди. Күн тартибинен алдык. Анан депутаттар айтып сунуш кылды. Биз комиссия түзөлү, комиссия түзүп бир сыйра карап иштейли деди. Ошол боюнча иштедик да биз. А ошол комиссиянын материалы кайда? Комиссиянын материалдары сиздин мониторуңузда турат да ошондо. Азыр. Азыр турат. 5 мүнөт. Ал бирок аны биз караганга бүгүн аны карабайбыз. Бүгүн мурункуну биринчи окуудан карап концепциясын кабыл алып бергенден кийин, андан кийин ошол экинчини ошону карайсыздар ошол. Депутаттар. Силер алдын ала кетип калдыңар да, чуркапчы. Поездин алдына кетип баратасыздар. Алдын ала эмес. Эч алдын ала эмес. Биз ошо эрежеси боюнча кетип. Жок, алдын ала болбосо аны эмнеге айтып атасыз? Концепциясын кабыл алып бердик деп. Кабыл алып бербеген мыйзамды кабыл алып бердик деп айтып. Комиссияны кандай түздүк анан концепциясын карабай туруп? Мен сизге жакшы эле айтып берип атпаймынбы? Депутаттар сунуш кылды. Биринчи окуудан күн тартибинен алып коёлу деп айтты. Депутаттар сунуш кылды, комиссия түзөлү деп. Демилге чыгым. Анан комиссия түздүк, ар бир фракциядан бирден берди да. Сиздерден ким кирди эле? Демилге чыгым. Бизде Масалиев кирген. Демилге чыгым. Масалиев бизде сизге түшүндүрүп айтат эле да. Ушундай эме кылып атабыз. Масалиев өзү сүйлөп атат мына жерде. Бир-бирден жаныңыздан сүйлөшөсүздөрбү, сүйлөшпөйсүздөрбү? Өзүңүздөрдүн фракциядан. Эми ким катуу сүйлөсө чындык ошону колуп калды. Масалиев өзү сурап атат. Кана бизде ушинтип сөзө берсек, азыр ушул тапта курултайчылар жүрөт айлапаны кыдырып. Эмне проблемаңар чечип берем, мектебин куруп берем деп айылдарды айыл өкмөттөргө кач жазып атышат. Туугандар, мен курултайчымын баланча деген. Айылыңарга барам, жакында элди чогултуп койгула, элдик жыйнотом деп жүрөт. Анда ошентип жүрө берели анда. Андан көрө мына колу бутун биз тушап мына кыскартып атабыз, бутадык мына. Дагы бир сыйра, абдан мындай бир жөнөкөй тил менен айтып коёюн. Туугандар, жергиликтүү курултай деген жаңы долбоордо болбойт. Айылдарда, райондордо, шаарларда курултайлар өтпөйт. Акимдерге жанагындай кылып айыл өкмөттөрдүн бюджетин карайбыз, аларга ишеним көрсөтөбүз деген андай да болбойт. Шайланып алып 3 жыл бою курултайчы болуп каалагандай айылдарды кыдырып, аким менен мэрлерди жүдөтөм деген түшүнүк дагы болбойт. Мына бир жолу шайланат, келди. Мен мурда комитеттин жыйынында айткандай, суроосун берет. Элдин көйгөйүн айтсын ал дагы. Жооп филармонияга келсин, элдин көйгөйүн айтат, ошол жерде чырк эттирип сүрөткө өтүшөт дагы, кетип калат үйүнө болду. Биз тактап алдыкпы, кайсы бутакка киргизебиз деп. Бийликтин 3 бутагы бар. Муну азыр эл да угуп атат да, эл да тактап алсын да. Бул мыйзамды иштеп чыгууда негизинен конституцияга таяндык. Эми сиздер конституцияны жакшы билесиздер. Жок, ошол расмий айтып коюсуздар, кайсы бутагына киргиздиңиздер? 7-чи беренесинде кандай болсо, кандай болсо ошондой негизде кабыл алынды да. Булар эми Тазабек Кирамич айткандай, бул жерде жана долбоордо депутаттардын тобу менен кошулуп иштеген долбоордо бир жылда бир эле жолу чогулат, анан тарап кетет деген норма киргизилди, макулдашылды ушундай депутаттардын тобу мененчи. То есть расмий түрдө 3 бутактын бирөөсүнө да киргизген жоксуздар, туурабы? 3 бутак бийликтин 3 бутагынын бирөөсүнө деле кирбейт булчу.